жерде жашаган элдин көбү немистер болгон. Кийин немистер көчүп кеткенден кийин ошо немистин тамдарын алып кыргыздар тамды болуп калды. Бул колхоз өтө чоң ийгиликтерге жетишкен. Бул Кыргызстанда эле эмес, союздагы эң астыңкы чарбалардын катарына кирген. Азыркы учурда ушундай фасол жугуш агрегаттан 15 жазат. Мына азыр көрүп атсам, фасол жугуп баштады. Кайда жүрсөм эстен чыкпаган. Өзүңөр эле көрүп атыңарбы, көчө менен кыдырып атыңар. Элдин турмушу билинип туруп. Көчөдөн, тамынан, заборунан,